Ассалому алейкум, жамаат, кандай, жакшысыңарбы? Арапа күнүңөр менен. Бүгүн 18-февраль. Кудай кааласа, бүгүн мынакей Нокенде, өзүнүн Рахманжан айылында бүгүн ушундай чоң, бою 1,60 болгон өспүрүм тартабыз, кудай кааласа. Линия хан уругу экен, хан уругуна далилдейбиз дейт. Кудай кааласа, өспүрүм кылып алам дегендерге мынакей пышты. Боюн мен өзүм өлчөп көрдүм, метрде 1,60 чыкты. Мен да ишенбедим эле, 1,60 чыгат десе, ишенбей, азыр өлчөп көрдүм. Кудай кааласа, быйыл бакса, жетилип кете турган өспүрүм экен. Бою, башы, кабактары зор экен. Анан канча болуп калды өзү, таксыр, бере турганда же минилбей туруп калганда? Январь. 3 ай. 3 айдан бери ушул киши алып, ушул жерде багылып турат экен. Азыр толук маалыматын ээсинен. Арада минилип атты. Кичине кичине минем. Аз аздан минилип турган ат экен да, таксыр. Эми мунун адресин, бою, жашын, путу колун, каяктан келген, кантип алгансыз, ошолорду толук маалыматын бериң. Эми татыраң өзүң бересиңби, досум, маалыматын? Байлы. Болду, ошол жерде токтоп тур анда, ошо күнгө токтоп тур анда. Мынакей, кабак башын көрсөтүп коеюн силерге. Мына кабак башы, буттары таза экен. Мына арканкы буту, алдыңкы буттарын көрсөтүп коеюн. Буттары эми, могу тырмактары чоң экен өзү, көкүрөктөрү мына. Курсак башы чоң аттай эле көрүнөт экен. Мына аркаларын карагыла, сан көчтөрүн. Быйыл бакса, зор жетилет ушул атчы. Досум, маалыматын баштай берейин: боюн, жашын, каерден келген, кандай болгон? Ассалому алейкум. Бул ат биз алганда кунан деп алдык да. Качан алдыңар эле? Октябрь айынын этектери болчу да. Октябрь, ноябрдын башы экен анда, э? Ноябрдын башы. Анан Каерден келген? Базар Коргондо. Базар Коргондонбу? Бир күйөө балдарыбыз бар эле. Ошолор, ошондон алдык. Адреси Хан Урук деп атат го буну. Адресин ошондой деп айткан. Анан далилдеш керек да аны. Анын өзү кабар бүгүн связьга чыгып айтайлычы, кабарын толук. Ооба, азыр мына телефон номерлериңерди коюп коем, далилин ошол кишиден сурап туруп далилдеп коесуз экенсиң анда, э? Эми Анан мунун бир акасы дагы бар деп атат го Рахманжанда. Жанагы ким деген бала да деди? Камболот деп атат. Камболот деген бала да экен, э, ушу Рахманжандын өзүндө ошо. Азыр ошо акасынын видеосун коюп коеюн, атын дагы. Акасы дагы сонун ат экен, жанагы видеодон көрдүм. Кудай кааласа, анысынан коюп Күйөө кетем. бала деле жаман нерсе бербей атам деп айткан да. Анан ошол сөзү менен эле биз тактабай эле алып келе бергенбиз. Жактырып эле алып келе бердик да. Ат өзү жаккан үчүн алдык деген, э? Атты жактырып туруп алып келдик. Эми азыр кичине тыйын керек болуп атат эле. Башында эле айта кетсе, акчасын канчага коебуз, досум? Акчасын жакын эле коелу, 200 коелу. 200 000 сом кеми бар экен да. Мынакей, жигиттер, өспүрүм, пышты экен, э. Пыштыга мына бой деген здоровый бой да, кара. Эми ат кылам деген адамга Жакшы нерсе экен, жакшы э? нерсе да. Себеби бул азыр мындай жашта мындай нерселерди табыш кыйын да кыргыз жылкыдан. Кыргыз жылкыдан. 60. Сүйбөсүң, жакшы экен. Бою 60 чыкты, жигиттер. Мен өзүм ишенбей тарттым. Бир 55 чыгат десем, мына жерде бай, могу жерде байланып турат экен, ишенбей тарттым эле, 1,60 чыкты бою. Бир оозун какалап койчу, мыяка көздөт. Эмне таштак экен да. Болду, бура бер, досум, бияка көздөт. Башталышты көрдүңөр да, ээкти. Кудай кааласа, номерлерин коюп коем, толук маалыматтарын дагы өзү ала бересиңер, э? Азан айтылып калды, бия. Токтоп турайын. Азыр азан айтып калды. Жамаат, могу бышты Нокенде, Рахманжанда зор өспүрүм экен, жигиттер. Бою 1,60 чыгат экен, э? Өспүрүм алам дегендер ушуга чалсаңар болот. Акчасы 200 000 азыраак кеми бар экен. Азыр минген, бастырган видеолорун Өскөн 83 YouTube каналына тарттык. Азыр ошо толук видеосун ошол жактан көрөсүңөр. Азыр могу кыскача ТикТокко неге тартып киргизип коеюн. Мынакей, жигиттер, өспүрүмдү. Өспүрүмдүн жиндиси экен аба. Курсак башы, путу, колу таза экен. Курсагы зор экен, курсактап экен, кабак башы. Такалаш экен, чоң экен. Быйыл жетиле турган ат экен да. Мына, жигиттер. Мына көкүрөктөр, буттары эми ичкерге тойтуу экен мына. Алдыңкы тырмактарычы. Көкүрөктөрү. Кудай кааласа, быйыл мощный ат болуп чыгат. Субак айлыгы дагы зор экен, узундугу. Баасы 200 000 сом кеми бар. Буту узун. Кабактуу, баштары зор. Линия хан экен.